Кыргызстанда коронавируска кабылгандардын саны 42 миңге чукулдады. Акыркы бир сутканын ичинде жаңы 135 учур катталганы маалым болду. Анын 57'si лабораториялык жактан тастыкталган. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык белгилери боюнча аныкталгандар 78'ди түздү. Ошондо коронавируска салыштырмалуу пневмониядан жабыркагандар көбүрөөк болууда. Алардын жалпы саны 24 миңге жакындады. COVID-19 вирусун ийлештирип алгандар менен катар эле каза болгондордун саны бир топ азайганы байкалууда. Алсак, буга чейин илдеттен ажал тапкандар ондоп саналса, бир сутканын ичинде коронавирустан улам бир адам көз жумган. Маркум Баткен областынын жашоочусу. Күндөн күнгө илдеттен сакайып кеткендер көбөйүүдө. Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү Айнур Акматова берген маалымат боюнча, бир күндө өлкө боюнча 261 адам ооруну жеңип үйүнө чыгарылган. Ошондо коронавирустан айыгып кеткендердин жалпы саны 34567 жетти. Республикада стационарларда COVID-19 илдети менен 6124 бейтап дарыланып жатат. Алардын ичинен 1443 лаборатория тарабынан тастыкталгандар жана 4681 клиникалык эпидемиологиялык жактан тастыкталгандар. Региондор боюнча Бишкек шаарында 2940 бейтап дарыланып жатат. Ош шаарында 511, Чүй облусунда 540, Ысык Көл облусунда 475, Ош облусунда 797, Баткен облусунда 347, Жалабат облусунда 386, Талас облусунда 56 жана Нарын облусунда 72 бейтап дарыланып жатат. Медициналык кызматкерлердин арасында жаңы 5 учур катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 1, Чүй облусунда 1, Ош облусунда 1, Баткен облусунда 1, Жалабат облусунда 1 учур. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен 3035 учур медициналык кызматкерлер арасында катталды. Алардын ичинен бир суткада 5 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыкты. Ал эми үй карантинден айыгып чыккан медициналык кызматкерлердин саны 9'du түздү. Жалпысынан республика боюнча 2342 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. Кыргызстанда коронавирус боюнча кырдаал жакшырды. Бул тууралуу бүгүн онлайн кеңеш менен жүрүшүндө премьер-министр Кубатбек Боронов президент Сооронбай Жээнбековго маалымат берип жатып билдирди. Өкмөт башчы кырдаалды мындан ары жакшыртуу жана узак мөөнөткө сактоо менен дары-дармектердин корун түзүү боюнча бардык чаралар көрүлүп жатканын баса белгиледи. Кеңешмеде өлкөдөгү учурдагы эпидемиологиялык кырдаал, коронавирус инфекциясынын пандемиясы шартында республиканын социалдык экономикалык өнүктүрүү маселелери да талкууланды. Кубатбек Боронов аймактарда ишкерлерди колдоо, анын ичинде ишкерлерге жеңилдетилген насияларды берүүдө бюрократиялык иш-аракеттерди болушунча кыскартуу боюнча чаралар тууралуу маалымдады. Насия алууда банктык документтердин саны 7'den 3'кө кыскартылганы белгиленди. Ал эми дүйнө жүзүндөгү статистикага көз салсак, баш аягы 14 миллионго жакын бейтап коронавирустан айыгып кеткен. Ошол эле убакта жаңы типтеги вирусту жугузуп алгандардын катары калыңдап барат. Бүгүнкүгө карата алардын саны 22 миллионго жетейин деп калды. Коркунучтуу илдеттен каза болгондордун саны 775 миңге жакындады. Коронавирус эң көп катталган өлкөлөрдүн сап башында АКШ, Бразилия жана Индия өлкөлөрү турат. Ал арада Дубайда коронавирус аныктоонун башкача ыкмасы колдонула баштады. Тагыраак айтканда, жергиликтүү бийлик вирусту жугузуп алгандарды иттердин жардамы менен аныктоону чечти. Анткени изилдөөнүн жүрүшүндө иттердин тактыгы 92% түзгөн. Дубай аэропорту COVID-19 вирусу менен күрөшүүдө мындай ыкманы биринчилерден болуп колдоно баштады. Иттер адамдар менен байланышта болбой туруп, аралыктан иш алып барышат. Алар үчүн атайын жабдыктардан турган лаборатория түзүлүп, иттер адамдан чыккан терди жыттоо менен коронавирус бар же жогун аныктап беришет. Коррупциялык схеманын иштешинде негизги ролду ойногон жетекчи дал ушундай шек менен Бишкек шаарында жана Чүй областындагы ири салык төлөөчүлөрдү көзөмөлдөө боюнча салык кызматынын башкы инспектору кармалды. Мындай маалыматты улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети таратууда. Ал коррупцияга каршы күрөшүү кызматы тарабынан Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын мурдагы жетекчилиги ири суммадагы каражатты кымырып кетиши боюнча козголгон кылмыш иштин алкагында колго түшүрүлгөнү айтылат. Атайын кызматтан билдиришкендей, Кыргыз темир жолу ишканасынын
жоопту кызматкерлеринен турган топтун, ташып келүү кызматын аткарган жеке компаниялардын өкүлдөрүнүн, ошондой эле көзөмөлдөө жана текшерүү органдарынын кызматкерлеринин кылмыштуу ишине карата чара көрүлүүдө. Алар товар ташуу жана ар кандай кызматтарды көрсөтүүнүн баасын жогорулатып, мамлекеттик ишканадан ири суммадагы акча чыгарып кетүүгө аракет кылышкан. Ал эми колго түшкөн жаран бийлик өкүлү болуп туруп Кыргыз темир жолу өткөргөн тендерге катышкан бир компания менен байланыш түзүп, аны калкалап коррупциялык схеманын ишке ашышына өлгө түзгөнү айтылууда. 2 күн мурда шектүү кызматкердин баш коргоо чарасы каралып, камакка алуу чечими кабыл алынган. Учурда бул иш боюнча териштирүү иштери жүрүп жатат. Улуттук гвардияда 7 жоопкер сабалды. Мындай маалыматты куралдуу күчтөрдүн башкы штабынан тастыкташты. Бирок бул окуя өткөн айда эле болгону аныкталды. Чатакка аралашкандардын арасында улуттук гвардиянын аскер бөлүктөрүнүн биринин 2 офицери жана кешимдик негизде иштеген 2 кызматкер бар. Бул окуя боюнча ички иликтөө жүргүзүлүп, 7 жоопкер 16 июлдан 21 июлга чейинки аралыкта сабалганы белгилүү болду. Жоопкерлердин саламаттыгына анча көп тоо кеткен эмес деп башкы штабтан ишендиришүүдө. Топтогон материалдар Бишкек гарнизонунун аскер прокуратурасына өткөрүлүп берилген. Учурда иликтүү улам жатканы маалымдалды. Ысык-Көлдө уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды. Бул тууралуу бүгүн областтык ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Криминалдык милиция кызматынын уюшкан кылмыштуулук менен күрөшүү бөлүмүнүн ыкчам кызматкерлери Чолпон Ата шаарында Нуке аттуу жаран өз үйүндө мыйзамсыз баңгизатын сактап жүрөт деген маалыматка ээ болушкан. Аталган факты баңгизат каражаттарын, психотроптук заттарды жана алардын аналогдорун сатып өткөрүү максатында мыйзамсыз даярдоо беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Тергөө иштеринин натыйжасында мыйзамсыз баңгизатын сактаган адамдын өздүгү аныкталган. Ал Ички иштер министрлигинин ыкчам каттоосунда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары турган 23 жаштагы тургун болуп чыкты. Шектүүнүн үйүн тинтүү учурунда желин баштыктын ичинде салмагы 295 граммды түзгөн жапайы гендердин жыты бар зат табылган. Соттук химиялык экспертизанын жыйынтыгында ал марихуана экенин такталды. Кармалган адам Ысык-Көл райондук Ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда тергөө иштери уланууда. Ата-энелерден мыйзамсыз акча чогултканы үчүн Бишкектеги номер 54 мектептин мугалими иштен алынды. Ал эми директору Ирина Борисовага сөгүш жарыяланды. Буга чейин ата-энелер Ордо Каладагы номер 54 мектептин фондуна акча чогултуулар башталгандыгы боюнча айтып чыгышкан. Мындан улам Бишкек шаардык мэриясынын билим берүү башкармалыгынын адистери өздүк иликтөө жүргүзүшкөн. Жыйынтыгында директордун тамак ашына жана башка чыгымдарга деп мыйзамсыз акча чогултулганы тастыкталып, ал мугалим иштен кетип, директор Ирина Борисовага болсо билим берүү башкармалыгынын акча чогултууларга тыюу салуу жөнүндө буйругун бузгандыгы үчүн сөгүш жарыяланды. Ошондой эле Ирина Борисованы ээлеген кызматынан бошотуу маселеси карала турган болду. Түндө Нарында авариядан улам 2 унаа өрттөнүп кетти. Окуя Нарын шаарынын Москва аймагында Бишкек Нарын Торгар жолунда болгон. Областтык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү тарабынан берилген маалымат боюнча Mercedes-Benz Sprinter менен жеңил унаа кагышып, 2 машина тең күйүп кеткен. Авариядан 1 адам күйүк алып ооруканага кайрылганы кабарланды. Азыркы тапта жол кырсыгынын келип чыгуу себептери иликтелип жатат. Аталган иш Нарын шаардык ички иштер бөлүмүндө жакында жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнө өткөрүлүп берилет. Күндүн ысышы менен сууга чөгүп кеткендер көбөйүүдө. Акыркы 10 күндөн бери 5 адам табылбай келет. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Арасында балдар да бар. 3 адам Бишкек шаарындагы Чоң Чүй каналында изделип жатат. Алса 10 августта ал жака 5 жаштагы бала түшүп кеткен. Аны табуу үчүн 25 куткаруучу тартылган. Аны издөө иштери бүгүн да уланууда. Ушул эле Чоң Чүй каналына агып кеткен 13 жаштагы тестиер да табыла элек. Ошондой эле кечээ бир эркек киши чөгүп кеткени белгилүү болду. Аны издөө иштери дагы деле уланып жатат. Мындан тышкары Чүй областынын Аламүдүн суусуна 26 жаштагы кыз түшүп кетип, аны 21 куткаруучу издеп жатат. Маалыматка ылайык, буга окшогон окуя Нарындын Кочкор районунда болуп, Теңдик айылындагы Чүй дарыясына 7 жаштагы бала чөгүп кеткен, ал дагы табылбай келет. Издөө иштерине 23 куткаруучу жана 13 жергиликтүү тургун тартылган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, кечээ Ысык Көлдүн Бозтери айылында жайгашкан пансионаттын пляжында сууга чөгүп кеткен 29 жаштагы жигиттин сөөгү табылды. Маркумдун денеси Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Беларусьтагы митингчилерди колдогон акция Бишкекте да өттү. Аталган өлкөнүн Кыргызстандагы элчилигинин имаратынын жанына 10 чакты адам чогулду. Алар Беларусь Кыргызстан сени менен жана зомбулукту токтоткула деген жазууларды көтөрүп чыгышты. Жарандык активисттер кыргыз эли Беларусь өлкөсүндө болуп жаткан окуяны ошол жакта жашаган калк өздөрү берген добуш үчүн, таза шайлоо үчүн күрөшкө чыгып жатышат деп түшүнүү керек деген позицияларын билдиришти. Элчиликтин имаратынын жанында өткөрүлгөн чакан митингдин жүрүшүнө милиция да көз салып турду.
Кыргызстан былтыркы салыштырмалуу быйыл алтын көбүрөөк сатты. Баалуу металдар тагыраак айтканда алтын менен күмүш негизинен Улуу Британия жана Швейцарияга экспортталган. Улуттук статистикалык комитет берген маалымат боюнча, биринчи жарым жылдыкта 10 тонна 240 килограммдан ашуун алтын сатылган. Анын наркы 538 миллион долларга жетет. Баалуу металл толугу менен Улуу Британияга кеткен. Ал эми былтыр жыл башынан тарта жарым жылдын ичинде 9,5 тоннага жетпеген алтын сатылган. Анда да Улуу Британияга экспортталган. Баасы 395 миллион долларга чукулдаган. Мындан тышкары 6 тонна 800 килограмм күмүш Швейцарияга кеткен. Суммасы 3,5 миллион доллардан көбүрөөк. Өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырсак, андагы экспорт 3% түзгөн, акчасы 1,5 миллион долларга жакындаган. Акыркы 7 айдын ичинде Кыргызстанда өндүрүлгөн электр энергиясынын көлөмү азайды. Бул тууралуу күз-кыш мезгилине карата даярдыктар боюнча өткөрүлгөн маалымат жыйынынын жүрүшүндө Өнөржай энергетика жана жер казынасын пайдалануу боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Эмиль Осмонбетов билдирди. Ошондо январдан июлга чейин 9 миллиард киловатт-саат энергия өндүрүлгөн. Бул былтыркы салыштырмалуу дээрлик 103 миллион киловатт-саатка азыраак дегенди билдирет. Ошол эле убакта быйыл жыл башынан бери электр энергиясында 3137 авариялык өчүрүү болгону айтылды. Бул былтыркы жылдын ушул мезгилине карата 348 көбүрөөк болду дегенди билдирет. Өнөржай энергетика жана жер казынасын пайдалануу боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Эмиль Осмонбетовдун айтымында авариялардын негизги себеби жабдуулардын жарактан чыгышы жана аба ырайы болууда. Буга чейин токтогул суу сактагычында суунун көлөмү кескин азайып кеткенин адистер айтып чыгышкан. Мунун айынан кышында жарактын өчүрүлүшүнө алып келерин эскертишкен. Бирок улуттук энергетикалык холдинг компаниясы кабат тарланууга негиз жок деп ишендирип келет. Бишкек шаар ТЭЦ-ине отун даярдоо боюнча 29-июнда Кабак көмүр бассейн көмүр 700 000 тонна көлөмүндө сатып алууга конкурстук жыйынтыгы негизинде Кыргыз көмүр ишканасынын караштуу көмүр казуучу мекемелери менен келишим түзүлдү. 20-августунда 60 000 тонна таш көмүр көмүрүнүн конкурс жарыяланат. 336 000 тонна импорттук көмүр сатып алуу конкурс 12 августта ачылды. Бүгүнкү күндө тендердик комиссия иштеп жатат. 11 августта 4000 тонна мазут жеткирүү боюнча конкурсу заявкалар ачылып, азыркы убакта конкурстук комиссия тарабынан документтер каралып жатат. Ош шаарынын ТЭЦ-ине 20000 тонна мазут жеткирүү боюнча Кыргызнефтегаз менен келишим түзүлдү. Белгилей кетсе, Ош шаарынын ТЭЦ-и менен Кыргызнефтегаз ортосунда жооптуу сактоо боюнча 20000 тонна мазутка келишим түзүлгөн. Факт боюнча 20000 тонна мазут жеткирилди. Ошо областынын губернатору болуп жаңы дайындалган Байыш Юсупов бүгүн расмий түрдө эмгек жамаатка тааныштырылды. Ага вице-премьер-министр Акрам Адумаров, район акимдери жана областтагы мекеме ишканалардын жетекчилери катышты. Байыш Юсупов 2013 жылдан бери өкмөттүн Ош областынын өкүлүнүн биринчи орун басары болуп иштеп келген. Ал 10 августтан тартып өкүлдүн милдеттин аткаруучу болуп дайындалган. Буга чейин дал ушул кызматты аркалап келген Узарбек Жылкыбаев парламенттик шайлоого катышуу максатында өз каалоосу менен кызматын тапшырган эле. Бүгүн Бишкекте Бир Бол саясий партиясынын 9-чу кезексиз съезди болуп өттү. Партия лидери Алтынбек Сулайманов өз сөзүндө Бир Бол партиясы өлкөнү вирустан тазалаган вакцина боло тургандыгын белгиледи. Жыйындын жүрүшүндө Алмамбет Шыкмаматов, Айжан Чыныбаева, Жомарт Жолдошов, Зарина Чекербаевалар да сөз сүйлөп, партиянын программалары менен тааныштырды. Кененирээк кийинки сюжетте. Мамлекеттин бекемдиги, өнүгүүсү жана бакуат жашоосу биринчи кезекте коопсуздукка байланыштуу. Биздин каарман өмүрүн аскер кызматына арнаган инсан, мамлекеттик чек ара кызматынын отставкадагы полковниги Сайжан Эратов. Мен үчүн лидердин таасири болду биринчиден. Себеби деген лидер өзүн туура алып жүрөт, түз алып жүрөт. Баягы аскер кишисине башка партиялардын лидерине караганда ушул Бир Бол партиясынын лидери Алтынбек Сулаймановдун таасири аябай чоң болду. Бир Бол партиясы дал ушундай өз тармагында лидер, жаратман, прогрессивдүү инсандар менен жаңланды. Партия лидери Алтынбек Сулайманов өз сөзүндө партияда амбициялуу максаттарды ишке ашыра алган команда топтолду. Бир Бол партиясы өлкөнү вирустан тазалаган вакцина болот деди. Бир Бол өлкөдөгү өлкө үчүн вакцина, саватсыз жана коррупция вирусуна, трайбализм жана аймак аралык бөлүнүп жарылуу вирусуна каршы вакцина. Бул Бир Бол партиясы бардык ооруларга өнөкөткө айланып кеткендердин барына бир вакцина. Бул Бир Бол.
Мен биздин элге ишенем. Мен Кыргызстанга ишенем. Бирбол бийлике оппозиция болот. Бул билдирүүнү Алмамбет Шыкмамадов билдирди. Бирбол партиясы бул азыркы бийлике оппозицияда болот. Анткени күчтүү оппозиция бул эркин коом. Güçlü opozitsiya bul söz erkindigi, güçlü opozitsiya bul birliktegi teng salmaktuuluk jana balans jana açık aykınduuluk. Güçlü opozitsiya bul efektiftüü korrupsiya menen күрөшүү, güçlü opozitsiya bul söz erkindigi. Bir bol шайлоо алдында эле түзүлүп алган партия эмес. 2015-жылы 12 мандат менен Жогорку Кеңештин бир бол фракциясы катары иш алпырган. Өлкө үчүн пайдалуу болгон ачык асман, уран кенин казууга тыюу салуу тууралуу мыйзамдар демилгеленген. Сатып алабыз дегендей болуп атат. Мынау төрдө отурган 3 депутат коркпойт, сатылбайт. Мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, башка улуттун өкүлдөрү да бир катарда парламентке аттанууда. Биз келечекте сактап калабыз ба экенин билебиз. Бүгүндө эсеп мамлекеттердин арасында биз эң антирекорд туруп атабыз. Экономика жагынан, коррупция деңгээли жагынан. В этот раз мне очень захотела вступить именно. Бул жолу мен жаш, бирок профессионалдуу командага кошулгум келди. Бул адамдар жөнөкөй эл үчүн деген иштерди кылып келген. Да, и так далее. Люди, которые действительно делали.